Мурзағапаров Байчечекей әңгемесі. Телефон шыңғырап атты. Қияз анын үнін көп қоғып жатып, араң ойғонды. Үйдің içi қараңғы. Қайсы мал екені білінбейді. Кеч пе, түн ортасы бу, таңға жуық бу. Аэропорттон самолеттордун гүрүлдөгөнү угулат. Бирок алар күнү түнү учуп турушат да. Беймаалда телефон чалган ким? Болгондо да шаардан эмес. Телефондун коңгуроосу узун шыңгырайт. Эй, телефон шыңгырап атат, деди аялы түртүп. Бирок аялы ойгоно бербеди. Турууга туура келди. Стулдарга чалынып барып, трубканы алды. Алло? Бул Исаковдун үйүбү? Ооба. Ноокат менен сүйлөшөсүз. Ноокат? Мунун туулуп өскөн район эле. Ал жакта анын көп сандаган тууган уруктары жашайт. Атасы, апасы, агайынилери, эже карындаштары, жеңелери, тайенеси. Бирок алардын эч кимиси мынтип беймаалда телефон чалышчу эмес. Эмне болуп кетти? Ноокат жакта. Алло деген эркектин үнү угулду. Кыяз үндүн ээсин тааныган жок. Бул ким? Деп сурады. Менмин, Кыяз, деди ноокаттык жолдошумун. Кайсы жолдош? Кыяз ноокаттан кеткенден бери 18 жыл жаңырды. Эми ал ноокатына жылына бир жолу барат да 2-3 күн туруп кайра баса берет. Бара-бара элден, жерден жат болуп, жердештеринин кээ бирин унутуп да калат. Кайсы жолдош? Тигил адам муну аялдап калганын себебин туйду окшойт. Жолдош, пошточумун, деп кошумчалап койду. Жолдош аке, деди Кыяз ошондо гана. Алардын кыштагында ушундай адам бар эле. Бирок ал кишинин буларга эч кандай жакындык, катнаштык жайы жок болчу. Ошондуктан анын телефон чалышы болгондо да түндөлөп чалышы мурдагыдан бетер сырдуу көрүндү. Кош, телефон чалып калыпсыз. Кыяз, сен бир айылга келип кет. Үка, тайенең ооруп калды. Тайенеси мурда деле ооруп жүргөн. Кары киши да. Бирок ал жөнүндө мынтип зарыл түрдө кабарлап, анын тынчын алышчу эмес. Демек, бир адисе болгон көрүнөт. Эмне? Катты ооруп атабы? Деп сурады Кыяз, тиги кишиден түзүгүрөөк маалымат алыш үчүн. Кыйла бар, деди жолдош пошточу. Келишиң керек. Демек, бир адис болгон, деп ойлоду Кыяз кайрадан. Бирок аныгын билсе болот эле. Эгер ооруп гана аткан болсо, бара албайт. Эмки жумага чейин авторефератын тапшырыш керек. Айдын аягында диссертациясын коргойт. Кокус, кемпир бир нерсе болуп кетсе, Кудай мунун бетин ары кылсын. Албетте андан барууга туура келет. Бирок муну кантип билесиң? Түз эле, өлдүңбү? Деп сурашка оозуң барбайт. Тиги киши оозу мурдагы шайбай туруп сураганын көр деп жаман көрүп калышы мүмкүн. Кыштактын адамы да. Эми кантемин? Деди Кыяз өзүнөн өзү, бирок мунусу оозунан чыгып кетти. Иштерди эмне кылам? Иштериңди 2-3 күнгө кое турарсың да, деди пошточу. Келбесең болбойт. Кемпирдин көңүлү ооруйт. Кыязды үгүттөп аткан сый. Жок, кемпир бир нерсе болгон. Болбосо да акыбалы начар көрүнөт. Ачыгын эле айтып койбойбу? Жарыктык. Ошентем да, эми айла канча? Тезирээк эле кел, үкө. Бандачылык да. Ой, ушул кишинин адептүүлүгү өттү. Тумандатып отурбай, өлсө өлдү эле дебейби, мусурман. Барамын, түшкө чейин кирип барамын.
Баягыдан үйдүн ичи жарышып, аялынын жүзү жылаңач көкүрөгү агарып келатты. Аялынын жүзү да, көкүрөгү да сулуу эле. Анын үстүнө жаңыдан эле баш кошуп, али ойноо оюндары гана элек, күлкүлөрү гана элек маал болчу. Ошондуктан аялын бир пас сүйкүм менен карап туруп, ошол замат анын койнуна барып жаткысы келип кетти. Бирок самолеттордун добушунан улам бараар жери алыс экенин элестетип, кайра өзүн токтотту. Мунун ордуна аялын ойготуп, телефондон уккан кабарын ага карата өзүнүн кабыл алганга чейин айта баштады. «Эмне, мен кошо барайынбы?» деп эсинеп койду аялы. «Кереги жок», деди Кыяз. «Кемпир али өлө элек. Анын үстүнө сен ал кишини көргөн да эмессиң. Андан көрө тынч жатып, уйкуңду уланта бер». «Айдыңым. Жакшы бар». Чыгып баратканда эшикти акырын жаапчы. Кыяз анын айтканын кылды. Аэропортко басып келсе, түшкө чейинки рейстерге билет жок калыптыр. Калп айтууга туура келди. «Өлүк көмгөнү баратам», деди ал муңайып түр менен. Анан бул калпы жеңил желпи эле айтса салагына өзү да таң кала түштү. Бирок ошол эле замат, а мүмкүн бул калп эместир, чын эле эмне өлүп калгандыр деп өзүн кайра актап жиберди. «Айтканыңызды ырастай турган бирдемеңиз барбы? Мисалы үчүн телеграммаңыз?» деп сурады кассир аял. Кыяз бул кайгылуу кабарды телефон аркылуу билдиришкенин айтты. Кассир аны ишенип, ишенбей тиктеп туруп, кийин жөнөп жаткан самолетко бир билет жазып берди. Самолет бар болгону 50 мүнөт гана учушу керек эле. Кыяз жол катар терезени карап келди. Бир жылдан бери Фрунзеден эч жака чыккан эмес. Мына эми шаар андагы өзүнүн машакаттуу тиричилиги артта жерде калып, ал өзүн жеңил эркин сезе баштады. Жазгы жаратылыш анын көңүлүн көтөрдү. Айрыкча түндүк менен түндүктү бөлүп турган тоолордун өтүп баратканда жүргөнүн туйлап кетти. Тоолордун кары кете элек экен. Жакында кетчүдөй түрү жок. Тоолор бири менен бири туташып, алардын коктуу колоту да жакшы билинбей, агарган бир кең мейкиндикке айланып, мелтиреп тып-тынч жатат. Мейкиндиктин бетинде үзүк кесик оор булуттар калкып жүрөт. Самолеттон кийин Кыяз таксиге түштү. Такси аны туура өз кыштагына алып келди. Энеси өлүптүр. Муну ал атасынын эшигине чогулган элдин көргөндө эле түшүндү. Көпчүлүк машинаны бурулуп карап калды. Кимдир бирөө шашып-бушуп үйгө кирип кетти. Ошол замат тынч турган үйдө ыйыгы угулду. Дагы бирөө топтон бөлүнүп Кыязды утурлай жөнөдү. Жолдош пошточу экенин көрсө: «Келдиңби ка?» деди пошточу Кыязга нары-бери колун берип. «Эми мен эмне кылайын?» деп сурады Кыяз андан. Башка кеп сөзгө келбей туруп, ал дароо өзүн жоготуп койду. Бирок күйүттөн эмес, күйүттү али сезе элек. Жөн гана өзүнүн жаңы акыбалынан шаштысы кетип калды. Жашы 35ке келип, ал эми өлүм жетим дегенди баштан өткөрө элек болчу. А бул жерде тайенеси өлүп жатат. Тигинде бир айылдан эли аны жабалактап карап турат. Эмне кылыш керек? «Ыйлап мени ээрчи», деди пошточу. Кыяз ээрчитирин ээрчиди, бирок ыйга даяр эмес эле. Ал өмүрүндө өзгөчө ыйлап көрбөгөн жан. Тигил турган элден сүрдөп баштагандан тартынып, шыпылдаган пошточунун артынан шыпылдап басып кете берди. «Өкүрбөйсүңбү?» деп шыбырап пошточу ага кыйгач кайрылды. Анын сөздөрү жемеге окшоп угулду. Кыяз бар тобокелге салып, «Энем ой, деп кирди. Бул сөздөрдү ал жөн гана сүйлөп койбостон, ыйга мүнөздүү оонго салып, созуп, муңдуу кылып айтып атты. Бирок көзүнө жаш келген жок. Ошондуктан курган көздөрүн элден жашырыш үчүн плашынын чөнтөгүнө колун салып, жүз аарчысын издей баштады.
кол салган чөнтөгүнө жүз аарсы жок болуп чыкты. Ушул тапта анын ою түшүндүбү, кимдир бирөө чуркап келип колуна портфелин ала койду. Кыяз бошой түшкөн колу менен башка чөнтөгүнүн жүз аарсын таап көздөрүнө тутту. Пошточу экөө ээрчип келип, ый чыгып аткан үйгө киришти. Адегенде Далиске кийин төркү бөлмөгө өтүштү. Бөлмөнүн ичи караңгы экен. Кыяз босогого чалынып, пошточунун даалысын сүзүп алды. Ошондо жүз аарсын жылдыра берип, ыйлап жаткандарды чала була көрүп калды. Ыйлагандардын баарысы өзүнүн туугандары болуп чыкты. Атасы, апасы, ага-инилери, эже карындаштары, жеңелери баарысы жалгыз кишилик жыгач сөртүнү тегеректешип, тикесине ыйлап турушат. Сөрүдө энеси жатыптыр. Соо кезинде бүкчүйүп жүрчү кичинекей кара кемпир эми буттарын сунуп, боюн түзөп, узун болуп калыптыр. Үстүнө жабылган кара бакмалдан анын эч нерсеси көрүнбөйт. Кыяз энесинин жүзүн ачып көрүшү керекпи? Биле албай койду. Жүрөгү эчтеке дебеди. Асфальт боюнча кандай болоорун ал билчү эмес. Ошондуктан энесине 2 кадамдай жакын келип, кимдир бирөөнүн катарына туруп алып, мурдагыдай эле «Энем-ой, энем-ой» деп өкүрө берди. А көз жашы дагы эле келбей атты. Үйдүн ичиндеги башаламан ызылдап аткандар да таасир этпеди. Энесинин суналган жансыз көрүнүшү да жүрөгүн эритпеди. Буга өзү таң калып, жан ачыды. Бир маалда бирөө ыйлаган бойдон келип, анын көкүрөгүнө башын койду. Караса, апасы экен. Апасы өзүнүн обондуу ыйына кара сөз кошуп атты. Кара сөздү Кыязга тиешеси болуп көрүндү. Кыяз өз ыйына кичине алаксып, апасынын эмне дегенин кызыгын тыңшап калды. Бирок ызы-чуунун арасынан апасынын «Таянеңден айрылдык» деген сөздөрү араң ажыратты. «Ооба, таянемден айрылдык» деп койду Кыяз да. Тигине өлүп жатат. А кишинин бир эле таянеси болот. Таянеси деген апасынын апасы. Демек өтө жакын киши. Кыяз албетте муну түшүнүп эле турат. Бирок акылы менен гана туюп, жүрөгүнө жеткире албай атат. «Энем-ой, энем-ой!» Апасынан кийин башка туугандары да бири-биринен басып келип, анын мойнунан кучактап ыйлап, аны менен өздөрүнүн кайгы-муңун бөлүшүп жатышты. Бирок баары биригип да ага өздөрүнүн кайгысын, көз жашын жуктура албай койду. Анын ички дүйнөсү бир караңгы кудукка окшоп, а кудук таптакыр какшып калган туруп калды. «Энем-ой, энем-ой!» Кыяз эл көзүнө боздоп, ыйлап аткан киши болуп көрүнүп, а өз алдынча өзүнүн какшыган кудугуна ным издеп, ага кайрадан суу пайда кыла албай жатты. Жасалма жол менен болсо да өзүнүн көкүрөгүн жибиткиси келди. Бул үчүн ал энесинин ким экенин, анын кыял жоруктарын эстей баштады. Таянеси акылдуу, боорукер адам эле. Өмүрүндө бирөөгө жаман сөз айтпаган, өзү да бирөөдөн жаман сөз укпаган киши. Бул турмушу түйшүктөп өттү бечаранын. Балдарым, балдарымдын балдары деп жүрүп, акыры минтип жаны тынды. Кыязды абдан жакшы көрчү. Ар келген сайын аны айланып, үйрүлүп, көз жашын көлдөтүп, сагынып тосуп алчу эле. Эми сенин балдарыңдын бешигин терметип жатып өлсөм, арманым жок, дечү дайыма. Кыяздын жүрөгүн бул эскермелер да козгободу. Ал мурдагыдай эле көз жашсыз ыйлап атты. «Энем-ой, энем-ой!» Бир маалда тыңшаса, башкалар басылып, өзүнүн гана үнү калыптыр. Кыяздын дагы башы катты. Токтосом бекен, же ыйлай берсемби деп ойлой кетти. Кудай жалгап, ушул тапта мойсопут адам басып келип, анын жеңинен тартты. Жаңылбаса, бул киши Кыяздын алыс таекеси болушу керек эле. «Болду эми балам», деди таекеси. «Бас кыл». Кыяз ага ыраазы боло түштү.
Ал дагы кичине ыйламыш болуп туруп, кийин басылып, кургак көздөрүн аарчып алды. Абушка аны эшикке карай жетеледи. Эшиктеги элдин айрымдары аны менен унчукпай кол алыша баштады. Алар менен учурашып атканда Кыяз өзүнүн муңайым карап атты. «Келгениң жакшы болбодубу?» деди жанагы тайекеси. «Баардык тууган уруктар келип бүтүп, сени гана күтүп калганбыз. Тайынең болсо кечинде каза болду. Бир түн түнөдү. Эми ал кишини зарыктырбай тезирээк өз жайына алып барып коелу». Тайекеси андан уруксат сурап аткансып көрүндү. Ушинтип ойлоп, Кыяз арсар түрдө башын ийкеде койду. «Кана, алып чыккыла эмесе», деп буйрук берди Абушка кемпир бирөөлөргө. Кемпирди эшикке алып чыгып, көпчүлүктүн ортосуна коюшту. Бир ак селдечен Абушка көпкө чейин жаназа окуду. Ошондон кийин кемпирди жайга алып жөнөштү. Жергиликтүү салт боюнча көрүстөнгө эркектер гана бара турган. Катындар ызычуу түшүп кала беришти. Албетте, үйдөн узаганча өздөрүн кемпирге жакын санаган эркектер да өкүрүп ыйлап барышты. Кыяз үчүн бул дагы бир сыноо болуп, ал андан да өтө албады. Анын кудугу дагы деле какшып турду. Көрүстөндө көп күймөң түшкөн жок. Жай даяр экен. Кемпирди дароо эле кое башташты. Ушул жерде Кыяз энеси бир көрүп алгысы келди. Бирок кемпирди ак шешепке уруп, баш аягы бууп коюшуптур. Арманда калды. Кемпирди жайга түшүрүп жатышканда бир боз бала буркурап ыйлап кирди. Агасынын кенже уулу экен көрсө, баланы ые ушунчалык жеңил, ушунчалык күйүттүү чыгып атты. Кыяз балага таң калып да, суктанып да калды. Бул баланын курагында ал шаарга кетти эле. Анда бери 18 жыл өтүптүр. Эгер энелери 18 жыл илгери өлгөн болсо, ал дагы ушул балага окшоп ыйлаар беле. Көпчүлүк көргө топурак сала башташты. Бала андан бетер күчөп ыйлады. Кокусунан асманда газала сайра жиберди. Кыяз көптөн бери газаланын үнүн уга элек болчу. Жалт этип асманды бир карап алды. Бирок өзүнүн каерде экенин эстеп уяла түштү. Дары бирөөнүн колунан кетменин ала коюп, энесинин үстүнө топурак шилеп калды. А торгой сайрап турду. Бала ыйлап атты. Бир маалда Кыяздын кетмени бир байчечекке үзүп кетти. Байчечек топуракка аралаша түштү. Кыяз ойлонбой туруп, анын колу менен чукуп алып, анан ошол замат бирөө жарым көрүп калдыбы деп шашып пушуп эмнегедир чөнтөгүнө сала койду. Бала ыйлай берди. Торгой сайрап жатты. Көпчүлүк кемпирди көмүп болуп, чубалып жолго түштү. Жаңы көрдүн алдында боздоп бала гана ыйлап калды. Кыяз бурулуп келип, аны ийинден алды. Жүрөмү? Энелерин жаңы конушка таштап кете беришти. Кыштакка кайтып келгенден кийин эл бирин сериңдеп таркай башташты. Кечке жуук үйдө алыс жакын туугандар гана калышты. Кечинде дөңгөк калган ысык очоктун боюнда отуруп, баарысы кемпир жөнүндө сөз кылып киришти. Бечара энем, Кыязды чакыргыла, Кыязды бир көрүп анан өлөйүн деп жатып жан берди, деди атасы. Апасы бир калта өрүктөн чагылган данегин алып келип, Кыяздын алдына төгүп койду. Өзү чогултуп, өзү чагып, келсе беремин деп сага атап жүрдү эле, деди ал көзүнө жаш алып. Кыяз баарын мелтиреп угуп отурду. Эртеси күнү кемпирдин үчүлүк ашын беришти. Аштан кийин Кыяз өзүнүн авторефератын, диссертациясын тезирээк бүтүрүү керектигин айтып, атасы менен апасына кетүүгө уруксат сурады. Өзүң бил, деп койду апасы оор үшкүрүп. Барсаң бар, деди атасы. Баары бир кемпирди тирилте албайбыз.
Ал кайрадан шаарына учуп кетти. 2 күндүн ичинде тоолордун көрүнүшү эч өзгөрбөптүр. Асты жакта баягы эле аппак кең мейкиндик мелтиреп жатат. Бирок бул жолу тоолорда, сууларда, булуттарда кыяздын делебесин козгободу. Анын көкүрөгү букка толуп, көңүлү чөгүп баратты. Ушул тапта ал бир нерсе ичкиси келди. Бирок ичээрине эчтеке жок эле. Чылым чеккиси келип, чөнтөгүнө колун сунду. Бирок сигарет ордуна колуна бир жумшак муздак нерсе урунду. Алып караса, баягы байчечек экен. Байчечек соолуп калыптыр. Кыяз аны ары-бери кармалап, селейип олтуруп калды. Анын көз алдына көрүстөөн элестетти. Бир паста жүз өзүнөн өзү кызарып чыкты. Деми кыстыга түштү. Ал жийиркенич менен башын бир чулкуп алды. «Кандай айванчылык!» деп шыбырады анан өзүнө өзү. «Кандай айванчылык! Кандай айванчылык!» Ал өзүнүн ушул акыбалга келгенине жаны ачыды. Өзүнө өзү аянычтуу көрүндү. Өзүнө өзү боору урду. Кокусунан анын көзүнө кылгыргап жаш келе түштү. Жаш сыгылып тышка чыкты. Бетинен ылдый жылжап ага баштады. Кыяз көпкө чейин ыйлады. Ыйлаган сайын көкүрөгү жибип, ичиндеги бугу чыгып, өзүн жеңил сезип атты. 3 күн зарыктырып келген бул көз жашка ал абдан сүйүнүп кетти. Какшыган кудугу жибип ийип, ага кайрадан суу пайда болуп келатты. Демек, ал кеч эмес экен.